Әйна, отырасыңар ба? Мен жұмыстарым алып кетіп қалдым әлі. Не чай пайыңарды іштіңер бе? Абет. Мен Султан Алиева Чинара Мырзабековнамын. Өзім атбасылық. Ұшыл бір туған сіңілімнің балдарын үшін ап келіп алған. Атасы ұшыл кішіне орып, қаза болып қалғанына 4 жылдан ашып қалды. Мамасы мен бір туған сіңілім Султан Алиева Динара болот. Өзі күйесі қаза болғанда дағы өз баласын ешкімден емес сұрабай бағып келатқан. Эми Кудайдың жазығы экен ошол каза болуп калды сиңдим. Мен Барктабасова Азема. Мен деген 2007 жылы 15 майда туулгам. Мен 3 бир тууган бар. Менден улуу Байкем бар, анан сиңдим ниним бар. Иним болсо 6 класста окуйт, Сейит Акматов Акылбек. Байкем 21 жашта, сиңдим болсо 3 класста окуйт. Барктабасова Аделина. Анан бир жыл Бостер айылында ошол мектепте окуп, ошол жерде чоңоюп, өсүп чоңаталардын колунда өсүп чоңойгон эле. Анан эми бир жыл ошо байкеси бар күйөө баланын. Ошо байкеси багам дегенден жеңеси Алмагүл Элтиндиева Алмагүл өзү опекун кылып алып баккан эле. Анан багып келишти шүгүр бир жыл. Мен деле баягы анча мынча эмеден барып эле билип антимитип көп деле бара берген жокмун. Менин атам Сейит Акматов Айбек Барктабасович, анан Султан Алиева Динара Мырзабековна. Биз мамам каза болгондон кийин биз деген тиякта калганбыз Бостериде. Бостериде Элтиндиева Алмагүл апамдын жеңемдин колунда калганбыз. Ошол жактан бир жыл жашап, анан бир жыл жашап бизди жакшы карабай коюп, анан биз деген жайында келгенбиз бияка. Окубаса, тийинтпесе деп жоопко тартылам го деп сот защитага кыздарга бардым. Барып сот защитага барып ушинтип балдарды алып алдым эле. Ушинтип балдар келди. Ушундай өткөрүп коесуңарбы десем, сразу эле кабыл алды. Өткөрөбүз деп эле документтерин алып келиңиз сразу. Документтерин алып келсеңиз мен кабыл алам деп эле сразу звонить этти директорго. Сразу кабыл алышты директорлор 42-ге. Анан окууга киргизип, анан ошентип тиги Бостериден сот защита детей жаңыл эже баардыгын ошол жактан чечип жүргөн. Баардыгына ыраазымын жаңыл эжегечи. Ошо жаңыл эже бүт баарын өзү бүтүрүп берип, опекунду тияктан чыгарып келип, эки жолу сотко барып балдарды алып келдим мен. Мурда апам атам бар да деген Бостериде жашачок, өзүбүздүн үйүбүздө. Мен деген жашоодо ата энем жок болгондугуна өкүнөм. Анан сүйүнгөндө ушул тайжем бар үчүн сүйүндүм. 7 класс болгондон кийин кичине мама папасын билип калган да, ошон үчүн аябай түнт болуп ыйлагысы келип ушинтип жүрдү да көп. Бир ай эле болду действительно. Мындай өзүнө келип кичине баягы менин тарбиямда болгон үчүн. Действительно тияктын тарбиясына кандай конгонун билбейм, аябай жаман немеде келди действительно. Анан мен психолог берип өзүм дагы мындай эмени жакшы эмени айтып, анан азыр аябай жакшы эмеде болуп калды. Өзүн ээн эркин сезип балдар, ээн эркин сезе албай алган эле. Азыр ээн эркин сезип как мамасындай ушундай жүрүп калышты. Бош убактымда деген сабак окуп, анан апама жардам берем, тайжеме. Тайжеме жардам берип эме ийнелериме жардам берем сабак окуганда. Бир тууган сиңдим болгондон кийин эле мен эне катары мээримдик берип атам. Анткени баягы тарбияга саласың, эне деген баланы жаман кылбайт. Силер мен эми сиңдим өтүп кетпесе сиңдимдин колунда өзүнөр менен өзүнүн мамасы менен чоңоет эле. А мен болсо азыр ошол мамасынын
немесин бере албасам дагы, бергенге аракет кылып туруп, аябай неме кылып чоңойтуп атам. Окуусуна отургусам, көп жумшабайм, өзүм кылам чоң нерселерди. Анжанеси барада балдарга деген, балдарга мен деген атенелер барда атенелериңерди сыйлагыла. Атенелер барда жакшы адам болуп анан ошентип жүрөт. Бая аял жакшы деп айтып кеткендей, бая күйөөм жакшы киши, мындай мактап кеткенинчечи. Болбосо күйөөм жаман болсо, антип балдарды мен ала албай эки жакта аранжы болуп калмакмын. Мага поддержка берген күйөөм, ошол күйөөм да кубан. Ушул поддержка берип, ушул балдарды багалы, ушул балдысымдын эмесиле деп ушуну багып кетти ал сокур. Мезгилдер мерчемделип, атенебизге берилген өмүр сапары карып, алгач атам кырсыктап, анан каза таап бизден алыс калды. Жашоонун арабасын жалгыз сүйрөө вазипасы апакеме жүктөлүп, ар кайсы иштин башында жүрүп, бизди бакты, тарбиялады. Бирок оор азап менен кошо мындан да оор күндөр келерин билбептир биз башында. Анткени бирөөсүн алган жаратканга аз беле. Апабызды да кокус эле кырсыктап алып кетти. Мына жашоо, кааласаң жаша, кааласаң өзүң бил дегендей жараткандын бизге болгон ишараты өтө катуу сокку болду. Анткени канатыбыз каталек, сароз балапан сыяктанган жаштар төрт бир тууган, эч калкалоосу жок тагдырдын ызгарында жылытаарга жылаан да жок кала бердик жерген. Көрсө агамды айдаган мезгилдин шамалы бекеринен өз жолун табууга багыт бербептир деп калдык. Мунеме өз жашообузду өзүбүз түптөөгө бел байлап турган чакта атамдын агасы бизди карап караан болуп жүрдү. Балдарына кошуп тарбиясын берип камкордук кылып бир жылча бакты. Ага да разыбыз. Ал жок болсо кантме келек. Бирок кийинчерээк апамдын бир тууган эжекеси биздин баарыбызды шаарга алып кетти. Балабызды, башыбызды бириктирген атенеден айрылган соң кимден жылуу мээрим күтсөң тагдырыбыз ошонун колунда деген чоң айласыз ураан менен турмуш агымы кайда соксо ошол жерде биздин жашоо болот эмеспи деп башты ийип баса бердик. Арадан күндөр өттү. Атенебизге болгон сагыныч, кусалык, мээримге болгон көксөө сезимибизди коюп салды. Бирок башкага билдирбейбиз. Башкалар силердей боло албайт да жакшылар деп арман коштогон көкүрөк муун жер менен сырдашууга арнайм. Арманымды чыбык менен жерге жазам. Богум ошентип чыгат. Айланыны тазалап, эжеме көмөкчүмүн. Короо жыйнаганды жактырам. Анткени атенем бизди эмгекке тарбиялаган. Кээде ойлонуп туруп калмай адатым бар. Көп ойлонуп, оюмдун аягына чыга албай кыйналам. Апам, атам бар кезди элестетем. Жашоо барагын артка түрүп, кайра түрүп, мурдагы өткөн күндү көз алдыма келтире берем. Аттиң ошол күн бир жакшы көргөн түш сыяктуу кайталансачы, жок эме. Ал мезгилди эч убакта артка ала албайсың. Муну ошол менин арманым. Учурда эжекем менин кеңешчим. Ар бир күнү биз үчүн иштеп келет. Эжекемдин көзүн карап тосуп алам. Кайра узатмай менин адатым. Кээде апам тууралуу бир сөздөрдү айтып эстегенде улам экөөбүздүн сөзүбүздүн бөлүнбөшүн, биз курган маектин көпкө уланышын тилейм. Анткени апамды сагынгандыктан эжекемден апам, атам тууралуу жакшы сөздөрдү уккум келет. Апамдын кандай адам болгонун элден да уксам дейм. Атенемди сагынганым, сагынган. Бөбөктөрүмдү аяйм. Алардын сабактарына жардам берем.
тамактарын жасап аларга камкордук кылам. Агамдын жумуштан келишин аябай күтөм. Ал дагы бизди жакшы көрөт. Жакшы окуган тартиптүү өбөктөрүм бар. Алар менен сыймыктанам. Биз баары бир бактылуу болобуз. Сезем аны. Өчүрбөйбүз силер жаккан коломтону, куттуу үйдүн кудуретин көтөрүп, канча өмүр жашасак да дүйнөдө баркыңарды бийик кылып өтөлүк. Мерим программасынын жаңы чыгарылышы кайрадан эфирде. Биз мерим программасын алгач баштаганыбызда балдардын көйгөйүн бүтүрүп, андан кийин карларга өтөбүз деген жакшы тилегибиз бар эле. Тилекке каршы коомдо улам кырсыктар катталып, балдарыбыз ата-энеден ажырап калууда. Биз эмнеге бактылуубуз? Коомдун көйгөйүн тиледен чагылдыруу аркылуу балдарыбызга, балдарыбыздын келечегине жардам бергенге өтө бактылуубуз. Биз кайрадан эле балдардын кыялын орундатабыз. Балдардын кыялын орундатуунун бүгүнкү кезеги Азимада. Азима, кандай? Жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Маанай жакшыбы? Сенин атың ким эле? Аделина. Ай, жакшы кыз экенсиң, э? Сени бүгүн жакшы бир силер теледен көрүп жүрүп, сыймыктанган эжекеңерге жолуктурабыз, э, анда. Жүргүлө. Жүргүлө. Саламатсыңар. Саламатсыздар. Биз сизге мындай жакшынакай Азима деген кызды алып келдик. Өзү 7-нчи класстын окуучусу, 42-нчи мектепте окуйт. Учурда Бишкек шаарында жашайт. Ошо сизди телевизордон көрүп жүрүп, анан ошо сизге жолугам деди бизге. Анан эжекең Азима Алиса Карпбековна социалдык өнүгүү министринин орун басары. Аябай кубанычтамын. Келиңиздер, өтүңүздөр. Азыр шашпай кенен отуруп чай ичип сүйлөшөлү. Биринчиден таанышканым үчүн аябай кубанычтамын. Атына заты жараша кыз экенсиң. Буга чейин мага сүрөттөр эле келген. Анан күткөм өзүм да көрүүчү, жакындан таанышып деп. Анан эмне жөнүндө сүйлөшөбүз жолукканда деген да чоң суроо болгон. Азыр мен айтып атканда азыр айткым келет. Буга чейин социалдык тармактардан, башка адамдардан сүйлөшкөн сөздөрдөн угуп, ушул убакытта сенин жашыңдагы көргөн турмушту айтып кетким келет да. Бардыгы эле адамдардыкы мындай азыркы ойлоп тургандай бирөө алып келип бербейт да даярдыкчы. Адам өзү бардыгына жетиш керек. Анын жетишкендиктердин артында аябай чоң эмгек турат, анан билим турат да. Биринчиден жакшы окуш керек. Биздин мамлекет тарабынан ушу окуганга шарт түзүп бериш керек да. Жакшы мугалимдерди даярдап, а мугалимдерге шарт түзүп берип, ушундай маанай түзүп берип, жакшы китептерди. Анан эң жакшы көргөнүм досум бул китеп болгон. Себеби адамдар менен сүйлөшкөндө көп жакшы нерселерди таба албайсың да. Табышмак боюнча кала берет. Түшүнбөйсүң, алар сени түшүнбөйт, ушундай учурлар болот. Ошондо эң жардам берген нерсе бул китеп. Бирок мен ушундай учурлар болгон, апам окуа деп айтчу да. Ошол китептеги каарманга өзүңдүн турмушуңду окшоштуруп алып, анан ошондой жашайм деп чыгасың. Жашоо деген китептен башкача деп айткан күндөр болгон. Бирок ал туура эмес экен. Эң негизгиси ошол жакын дос бул китеп болот экен. Анан айтып кетет элем, сен аябай бай адам экенсиң, бир туугандарың бар экен. Бул жакшы. Мисалы мен сендей убакта жалгыз болчум да.
Бир туган сиңдим дагы, иним дагы, агам байкелерим болгон эмес да. Аябай жалгыздыкты мындай сезесиң да. Анан жалгыз ба болбогонго, жалгыз экениңди да билинбейт, бирок азыр ошо ойлойм да. Ошондо азыр өзүм бала болгондо, балдарымдын ынтымагын көрүп ойлоп коем, а балдар көп болгон жакшы болот экен да үй бүлөдө. Эгерде бир туугандарым болсо, мындан да жакшы болмокко деп ойлойм да. Жакын бир туугандарым. Сен куракта, убакта менде болгон эмес да. Ушундай 13 жашымда. Бул эң чоң байлык. Кандай гана жаныңда нерселер болсо, ошону жакшы кабыл алыш керек. Жана ал нерсени куануу менен жакшы көрүп, сүйүп кабыл алсаң, ал ошондой берет да, мөмөсүнчү. Аны бир демесин кемтигин таап, бир кемчилик таап, бир мындай кабыл алсаң, ошондой болуп туруп берет да. Ошондойлорду айтып кетет элем да турмушта. Башыңызга оор нерселер келгенде кантип жеңишеңиз? Оор нерсе келди эми аны кантип көтөрөм дебей, бул сыноону кантип жеңем деп караш керек да. Акыл тунук болуш керек биринчиден. Ойлонуш керек. Эмне үчүн ошондой оор нерсе түштү? Эмнеге бул сыноо кабыл болдум? Мен бир жерден туура эмес кылып койдумбу деген ойлор келген да. Анан баягы өзүм жүрүм турумду оңдоп, кечирим сурап, кайрадан караганда өзүнөн өзү эле оңолуп кеткен да. Чынын айтсам, ошондой учурлар болгон. Буну дагы моюнга алып, биринчи ушу өзүңөн башташ керек да. Бирөө кылып койгондон болуп калды дебейт. Эгерде бир учур, жаман учур келсе, же болсо эки адам урушуп турса, же болсо да башка бир кастыктар болуп атса, ал жерде адамдын өзүнүн дагы жүрүм турумунан болгон нерсе болот да. Бирок ошону туура табыш керек. Бул жерден мен туура эмес кылып койгон турбаймынбы деп анан ошону оңдоп аракет кылыш керек. Эң өкүнүчтүүсү көп эле адамдар мойнуна алгысы келбейт да. Мен туура эле айтып аткам, меники туптуура болчу, мен эмне күнөөм бар деген адамдарды карап аяп кетем да. Мойнуна албай атканчы. Эгерде ал туптуура болуп турса дагы андай учур болбойт болчу да. Ал учур ошондон болду. Себеби туура эмес бир нерсе болуп калды, ошону оңдош керек да. Өзүңөн баштап. Мен ата энемди сагынам, сиз кимди сагынасыз? Бул дүйнөдөн өтүп кеткен жакын кишилерим бар. Ошолорду кээде эстейм. Айтылбаган сырлар калып калды деп, же болбосо буйруган жокко жетишпей калдым деген учурлар болот да. Ошондой сагынуулар болот. Чынын айтканда ар дайым өзүмдүн сүйгөн адамдарымды сагынып барып көргүм келип турат күнүгө эле. Эртең менен эле уулумду мектепке узатып, кайра кеч киргенче сагынып кетем да. Ошондой учурлар бар сагынганда. Түшүнүп атам сенин учуруңда. Сагынуу бул сагынуу да эмес, бул куса да. Балдар куса болот. Ошону бул илгертеден кыргыздар айтып да. Алыска кетип калса да куса болду деп кийимин алып жыттатып, же болсо жакшы бир колдон жүргөн буюмдары болсо ошону карматып балдаргачы. Балдар дайыма куса болуп турат да ата энесинечи, сагынат. Азыр көп балдар ата энесин турмушка байланыштуу жоготуп алат, же болбосо алыскы чет мамлекетке иштегени кетишет ата энелер. Анан балдардын сагынып атканын ошо өзү ошону сагынычын кусасын билдире албай башкача жүрүм турум өзгөрсө, аны туура эмес көрүшүп кайра балдарды урушуп коюшат да. Ал андай эмес, кусалык бул аябай жакшы сезим. Бул эскерүү да, эгерде өтүп кеткен ата эне болсо, бул катуу жүрөгүң изилип эстейсиң. Бул эскерүү, бул учурда ал адамдарга жардам бериш керек. Куран окуш керек. Ошол учурда ал адамдарды жакшы көргөнүңдү, ал адам башка жакта болгондуктан ошого ылайыктуу мамиле жасап, куран окуп, дуа окуп, багыштап, аларга келтирген күнөөлөрүн кечирип, Кудайым ошо бейиштен төр берсин, аларга жардам бериш керек да. Ошондой мындай аракеттерди жасаганда гана аларга жардам бересиң да. Себеби куса менен да эмне кылсам деген дагы сезим болот да. Ошондой жардамдарды көрсөтүш керек. Мен сизди деген телевизордон көргөм. Мен сизди өзүмдүн эжемдей көрсөм болот. Мен да өзүмдүн эки кызым бар. Мындай эжемдей эмес, мындай апамдай деле көрөм деп айтсам деле болот. Өзүмдүн эки кызымдан тышкары дагы өкүл кыздарым бар. Жумушка байланыштуу көп убакыт болду, эмнети албай калабыз, катташып баягы
Бирок майрамдарда жакшы күндөрдү жолугуп турабыз. Сен менен дагы ошондой жолугуп турганга мен дагы кызыктармын, кубанычтамын. Биздин республикада өзү калкыбыздын саны 6 миллион болсо, 2 миллиондон ашууну балдарды. Бул 37% түзөт. Анан ушул балдардын окугу, балдардын турмуштук оорку алда калганы, саясаты баардыгы ушул биздин министрлик иштейт да. Анан мен үчүн аябай кубанычтуу. Ушунча адамдын ичинен сен ушу мени тандап алган. Башка адамдар тандап алсаң, алар кандай түшүнөт эле? Экөөбүз бирибизди туура түшүнүп, жакшы мындан ары дагы достошуп кетебиз деп ишенем да. Азема, бүгүн мынакей конокко келип, бизге жакшы сөздөрдү отуруп сүйлөштүк, бөлүштүк. Бирок бул жолугушуудан кийин чечим чыкты. Бул жолугушуу аздык кылат, дагы көп жолугушубуз керек экен. Анан мен азыр могу жерде телефон номерим бар, электронный адресим бар. Кандай болсо телефон ала албай атсам да WhatsApp-ка жазып койсоң болот. Ошон үчүн мен азыр өзүм биринчиден визиткамды берейин бул жерден. Анан жана жогоруда айтып кеткендей, биринчиден бул адамга эң жакын дос бул китеп да. Анан бул кыргыз тилинде сонун жакшы энциклопедия китептер, жаныбарлар жөнүндө, дүйнө жөнүндө кызыктар, ошону бардыгы өзүмдүн мынакей сиңдиң бар экен, алар менен чогуу биргеликте ушул китептерди окуу. Анан эмки жолугушууда сурайм, ал китепте эмне бар экен, кайсынысы жакты деп сөзсүз түрдө китептерди тапшырып кетейин. Анан бул жерде кичинекей бир презент бар өзүңө кийип алганга. Анан кыздарга, көп эле кыздар ушундай ак, ушундай аюу дос түшөт да, жакшы көрүшөт. Ошон үчүн ушундай ак аюуну сага дос катары тапшырып берейин. Ушуну кучактап, өзүңдүн каалоо тилектериң жана өзүңдүн кыялдарың болсо айтып, кыялданып, бул абдан жылуу, жакшы сезимдери бар. Кечинде кучактап жатып, жакшы нерселерди кыялдан, макулбу? Анан дагы шашып калдык, жолугушууну чукул айтылып калды. Мындан тышкары да мен ойлойм, Азимага көп дагы жардамдар керек. Жакшы сабактарын ийгиликтүү окуганга, ошондой эле досторду күтүп, мындан ары турмушун да оңолуп кеткенге. Ошондуктан биздин экөөбүздүн ортобуздагы эле жакшы карым катнаш сүйлөшүүлөр менен мен да эки кызым бар, экөө менен да жакын тааныштырам. Анан мындан да чоң чоң белектерге ээ болосуң деп ойлойм да, Кудай буюрса. Самое главное ден соолукта бол. Өзүңдү жакшы кара, эми сен дагы инилериң, сиңдилериң бар, аларды жакшы карашың керек. Аларга өзүңдүн жакшы чоң ийгиликтериң менен кубандырып жүр. Мен каалоо тилегим ошол. Сизге чоң рахмат, ишиңизге ийгилик, үй бүлөңүзгө бакыт, дагы кандай ой максаттарыңыз болсо бардыгы орундалсын. Анан айтарым, ушул кайрымдуулук жактан дейбизби, же болбосо социалдык тармактан дейбизби, ошол тармактын башында турасыз. Сиздин кылган ишиңиз, ушуларга жасаган мамилеңиз башка министрлерге, депутаттарга үлгү болсун деп биз ушул кызды алып келдик. Буюрса, биз ойлогондой деңгээлде иш жүргүзөсүздөр деп ойлойбуз да. Сизге чоң рахмат, ишиңизге ийгилик кылып. Рахмат. Келечегиң кең болсун, самое главное, Зема. Все хорошо будет, баары жакшы.